Урматтуу бир туугандарым, хажга баргыңар келеби? Ким хажга баргысы келет? Ким умрага баргысы келет? Хазирети Анас ибн Малик, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам улуу сахабасы, пайгамбарга 10 жыл кызмат кылган Хазирети Анас айтат: ани наби саллаллаху алейхи вассалам кал, пайгамбар айтты дейт: ман саллал фажра фи жамаатин, кимде ким баамдат намазын, эртеңки намазды жамаат менен окуса, сумма каада язкуруллах хатта татлу аш-шамс, жамаат менен окугандан кийин күн көтөрүлгөнгө чейин Алланы зикир кылып отурса, субханаллах, альхамдулилля, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, Алланы зикир кылып, Куран окуп, тасбих айтып, тахлил айтып, ла хаула ва ла куввата, билген дубаларыңызды кылып, күн чыкканга чейин отурса, күн чыккандан кийин сумма салла ракатейн, күн бир аз бир найза бою көтөрүлгөндөн кийин эки рекет намаз окуса, канат лаху ка ажрил хажжатин ва умратин тамматин тамматин тамма, ал адам толук ажы алган сооптой, умра алган сооптой, толук, толук, толук сооп болот дейт. Аллаху акбар! Пайгамбар үч жолу кайталады: тамматин, тамматин, толук, толук деп. Имам Тирмизи риваят кылган 586-хадис. Урматтуу мусулман бир тууган, келиңиздер, муну Рамазан айында бир канча жасайлы. Азыр адамдар 5000, 5500 доллар берип, кээ бирлер 2000 доллар умрага барып атат, ажыга даярданып атат, кээ бирөө ажыга визага квота жетпей калды. Сиз Рамазанда, иншалла, баамдатты жамаат менен окуруп, Рамазандан тышкары да болот, бирок Рамазан айы өзгөчө.